мынча проценти бүттү, мынчасы калды деп жүрүп атабыз го. Ошолордун баары калган жерлери, булардын баардыгы чек ара маселесин уюткулуу жери деп билебиз да. Себеби калгандары баягы принципинде муртаттан макулдашылган, чатагы жок, мындай бир тартышылбаган, тартышууга себеп бербеген жерлер да. Анан мына ошол калган 15% деп атышат, 10%, 5% дегенде ортодо көбүнчө угулуп калып атат. Бирок мына ал азыркы делегациялардын жолугушуна бул өзүн пландуу түрдө жолугуп турган механизм да, иштеп турган механизм. Бирок өкмөттүк деңгээлдеги жолугушуулар ар дайым эле боло бербейт. Алардын астында дагы жумушчу топтору бар, адистерден топтолгон, жергиликтүү бийликтин жетекчилери кошулган, чектеш аймактардагы жергиликтүү бийликтин өкүлдөрүнүн, элдик дипломатиянын дегендей да. Эми мына мамлекет өкмөттөр арасындагы жолугушууга азыр түзүлгөн жагдай, кечээ жакында эле биздин президенттен Өзбекстанга мамлекеттик сапары болду. Ошол жерде юридикалык жактан бир калыпка салынышы, бир документке кол коюлушу үчүн 3 айлык мөөнөткө макулдашканын уктук коомчулук менен бирге. Бул жолугушуу ушул 3 айлык мезгилдин ичинде кайсы чаралар бүтүрүш керек, кайсы жерлер такталып өтүш керек, кандай документтер менен алар бекиш керек, ушулардын тегерегинде болот го деген ойдомун. Негизи ушул 3 ай деп бул нерсени да биз Өзбекстан тараптан уктук, 3 айдын ичинде тактап бүтөбүз деди. Демек бул эмнеден кабар берет? Кандайдыр бир так пландары, программасы бар деп ойлойсузбу? Биринчиден, бул маселелер көп жылдан бери талкууланып келе жатат. Жылыш болбогон жылдар көп болду. Мына 2017-жылдан баштап рамкалуу келишимге кол коюлду да, чек ара 2014-тон чек аралар жөнүндөгү бир келишимге кол коюлду. Кол койгон кезде негизги бөлүгүн биз тактап бүттүк, эми аз жерлер калды. Ушуларды чечүүгө дагы негиз түзүлдү дегендей бир месседж берилди да, коомчулукка ушундай бир белги берилген да. Анан эми анын техникалык жагы, юридикалык жактарын биз комментировать эткенибиз туура болобу, аны ойлоп көрүш керек. Бирок эми көптөн бери созулуп келаткан маселе, татаалчылыктары көп, эл аралык укуктардын негиздерине жана принциптерине таянып чече турган жерлери бар, салтына, маанайына карап чечиле турган жерлери бар да. Бул укуктук база канчалык бекем экенин эч ким так айта албайт. Анан ушул жанагы жер күндөлүк турмуштун койгон талаптарына, күндөлүк турмуштун чечүүнү талап кылган маселелерине биздин баягы юридикалык жактан жылып аткан кадамдарыбыз канчалык көп келип атат, бул маселе албетте. Анан эми мына 3 айлык мөөнөт деген бул жөн жөнүнөн чыкканына мен ишенбейм. Ар ким өзү отурган жеринен, өзү көргөн жеринен карайт да. Бирок чек ара маселелерин чечүүдө биз кааласак да каалабасак да баягы укук маселесине көбүрөөк көңүл бурушка туура келет. Себеби барып эле муну бир документке байлаш керек да. Мына 30 жылдан бери бул маселени чиеленип, улам катмарланып чечилиби, өзгөчөгө себеп болуп келишинин себеби да ушул бир эки тарап бирдей тааныган бир юридикалык документтин жоктугунан болуп жүрөт. Анан эми бир жерден алса, бир жерден келе тургандай кылып, дүйнө жүзүндө болуп аткан практиканы, тарыхтан аны муну алып карап, жетүүчү бир кесип атканына ишенип турушубуз керек. Үй тапшырмасы деп коебуз го, ошол иштер баары жасалып, адистердин деңгээлинде ушундай бир жыйынтыкка келген үчүн 3 айдын ичинде бүтүрөбүз деп айткан чыгар. Жакында мына үңкүртөө маселеси да кайра көтөрүлбөдүбү? Буга чейинки расмий айтылган маалыматтарга караганда эки өлкө ортосундагы чек аранын 5% тактала элек да. Бул үңкүртөө эле болуп калабы ошондо, же дагы башка тилкелер барбы? Бул үңкүртөө мен билгенден кийинки мезгилдерде чыккан маселе. Үңкүртөөдөн башка да жерлер бар. Ага караганда да татаалыраак, ага караганда да өтө маанилүүрөөк дейли. Жалпы эле биздин эки тараптуу мамилелерге көлөкө түшүргөнүн алып караганыбызда бир топ маселелер бар да. Чек аралардын тигил жобул участогу гана эмес, чек аранын аркы же бер жагында жарым ортосунан бөлүнүп калган объектилери бар. Жер астында, жер үстүндөгү биздин улуттук байлыктарга тиешеси бар жактары бар. Биздин элибиз айрыкча ушундай назик маселелерде мүмкүн болушунча тагыраак маалымат алууга муктаж да. Бүдөмүк жаратып койгон мына көз караштар кыйла дүрүп өтүп атат. Бирок
тынчтуу калышта кыйын мындай шартта. Андай болгон менен эми мамлекетке ишениш керек. Бул баарыбир мамлекеттик деңгээлде чечиле турган маселе. Элдин мамлекетке жардамы ушул болот.